Бир айтып берди. Кимден «Я Кафи» деп 111 жолу айтып жүрсө, эртең менен дайыма, иншалла, ырыскысы кенен болот. «Я Кафи», эй, жетиштүү болгон Аллах, баардык нерсе жетиштүү болгон Аллах. «Я Кафи» кандай экен? Кайсы, кандай экен? «Я Кафи». Ушул сөздү, субханалла, дайыма айтып жүрөбүз 111 жолу. Эгерде дагы мен дагы мындай дагыраак, андан тереңирээк болот десе, анда мен дайыма айтам: «Ла илаха иллаллаху маликул хаккул мубин» деп багамдаттын сүннөт менен парздын ортосунда дайыма айтып жүргүлө ушуну, иншалла. Анан эми калганы болсо сенин аракетиңен, сенин позитивиңен, сенин активиңен болуп эсептелет. Колун кыймылдаткандан, чуркаганыңан. Алла, тобокел кыл, болду. Мына ушу биринчи Алла менен мамиле түзөп туруп, анан кийин аракетиңди кыла бер, машаллах. Бир.